Мыйзамдагы оору аталган камчы Асанбектин уюшкан кылмыш тотоонун мүчөлөрү тарабынан ишкерлерге келтирилген зыяндын орду толугу менен толтурулду. Көп жылдар бою ишкерлерден жана жарандардан Кытайдан экспортталган жүктөрдү жана керектөөчү товарларды мыйзамсыз тартып алуу менен алектенип келген. Ошону менен бирге Кыргызстандын жана КМШ өлкөлөрүнүн аймагында туруктуу кылмыштуу схеманы уюштурушкан кылмыш тотоонун мүчөлөрү кармалган. Эскерте кетсек, УКМКга кылмышкерлер тарабынан 385 000 АКШ доллары өлчөмүндө материалдык зыян тарткан жаран арыз менен кайрылган. Жүргүзүлгөн текшерүүнүн жыйынтыгында арыз ээсинин жүйөлөрү тастыкталып, УКМК тарабынан өзгөчө ири өлчөмдөгү алдамчылык фактысы боюнча кылмыш иши козголгон. Ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө, ошондой эле иш боюнча чогултулган далилдердин негизинде Камчы Асанбектин уюшкан кылмыш тотоонун айрым мүчөлөрү, анын ичинде жазаларды аткаруу кызматынын түзөтүү мекемелеринде жазасын өтөп жаткан адамдар аныкталып кармалган. Тергөөнүн жыйынтыгында кармалган айрым адамдар тарабынан келтирилген зыян транспорттук логистикалык ишканага жана керектөөчү товарлардын ээлерине толугу менен толтурулду.